лейлекте бала бакчанын кызматкери унаасын токтотуп жатып алты баланы коюп кеткен чүйдө сарайда өрт чыгып эки жүз жыйырма үч бука жана үч жүз миң түк чөп күйдү жол коопсуздугу өмүр бою айдоочулук укугунан ажыратылат саламатсыздарбы эфирде айтмакчы он бешинчи июль күнү саат он бир отуздар чамасында лейлек районунун жаңы жер айылындагы шумкар балдар бакчасынын кызматкери бала бакчада тарбияланып жаткан алты баланы коюп кеткен баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей кырсык кырк үч жаштагы айдоочу hyundai үлгүсүндөгү менчик унаасын бала бакчанын короосуна көлөкө жерге токтотууга аракет кылганда болгон жыйынтыгында эки жаштагы беш жана беш жаштагы бир бала денесинен жараат алып кулун айылды қорқанасына жеткірілген. Аталған факт кылмыш жаза кодексінен 312 ші беренесінен 2 беренесинин экинчи бөлүгү менен кылмыш иши козголуп жүріп жатады. Экспертизаның жатат экспертизанын жүрүшүндө жарандын айдоочулук күбөлүгү жок унаасы айып короого киргизилди ал эми лейлек райондук ооруканасынын маалыматына ылайык балдардын бешөө азыркы тапта райондук ооруканада жатышат бир баланын абалы оор болгондуктан бишкектеги ооруканага жеткирилди кечээ он жетинчи июлда чүйдүн аламүдүн районунда сарайдан өрт чыккан өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей ферманын жалпы аянты болжол менен эки миң чарчы метрди түзгөн экинчи этаж чөп асты бука болчу а бул жер жөн эле эме болчу чөбү жок эле навес болчу өрттү өчүрүүгө жети бөлүм үч суу ташуучу унаа өрт өчүрүү штабы жана ыкчам топ тартылган алардын жардамында өрт түнкү саат экиден үч мүнөт өткөндө чектөөгө алынып учурда толук өчүрүү иштери бүттү өрттүн себеби жана келтирилген материалдык чыгымдар дагы да такталууда кырсыктын кесепетинен болжол менен эки жүз жыйырма үч бука жана отуз миң түк чөп күйгөн деп айтылат маалыматта ички иштер министрлигинин жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын башчысы азамат исраилов бүгүн журналисттер менен болгон жолугушууда мас абалындагы айдоочуларга планданган жаза чаралары тууралуу айтып берди анын айтымында акыркы жарым жылда жолдорго постторду орнотуу иштери күчөтүлгөндүктөн жол кырсыктарынан каза болгондордун саны азайган быйыл мас абалында унаа айдаган бир миң бир жүз жетимиш айдоочу кармалды деп ал бирок жол кырсыктары азайганына карабастан жазалар боюнча мыйзам долбоору иштелип чыгып учурда жактырылып жогорку кеңеште каралып жатат жаңы мыйзам долбооруна ылайык мас абалында унаа айдагандар үч жылдык мөөнөткө айдоочулук күбөлүгүнөн ажыратуу каралган эгерде үч жылдын ичинде айдоочу мас абалында унаа башкарып жол эрежесин кайрадан бузган болсо анда ага карата административдик камакка алуу колдонулат мас абалындагы айдоочунун күнөөсү менен жол кырсыгы катталса он жылдык мөөнөткө укугунан ажыратылат ал эми бул кырсыктан жабыркагандар болсо айдоочу өмүр бою айдоочулук укугунан ажыратылат деди исраилов ты не убедил меня ошондой эле эгерде айдоочу бир жыл ичинде катары менен беш жолу жол эрежесин бузса жол эрежесин үйрөнүү үчүн кайрадан экзамен тапшырууга жиберилерин кошумчалады биз ага кайра тапшырууга эки ай убакыт беребиз эгер экзаменден өтпөй калса айдоочулук күбөлүгү жокко чыгарылып кайра автомектепте окууга туура келет деди жол кайгуул кызматынын жетекчиси ушул жана башка жаңылыктарды кененирээк биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан окуй аласыздар